8. Раз, два, 16, 17, 18. Флоров кольца. Раз, два, три. Башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгынын муздагы башчысы Кылычбек Арбачиев 2015 жылы Жогорку Кеңештин муздагы депутаты Карганбек Самаковдун ишин жабыш үчүн андан 100 000 доллар пара талап кылган деген айып менен кармалган. Ага карата коррупция беренеси менен кылмыш иши козголуп 14 жылга кезилген. Бирок ага карата мунапыс берилген. Депутаттар коррупция боюнча айыпталган адамга кандайча мунапыс берилгенине кызыкты. Sizin kengeşinizde bana gerek. Bu korrupsiya boyunca, pedofiliya boyunca, kanday deysiz, mıyzamdarga bir usiliviyişi, amnistiyaga ne podlejat eti statyi prestupleniya degen berenelerde girgizsek tura bolobu? Amnistiyada bugünkünde kızmatlı kılmıştar birine de koldanılbayt. Korrupsiyaga anın içinde, amnistiyanın içinde statyalar görsötülgen bular. Oşan bağır da eski alıngan. 10 секунд. Арпачиевтин коррупциянын беренесин, злоупотребление служебным положением кылып амнистия кылып бериңер. Ал эми буга чейинки амнистия бул статьянын өзгөрүп башка квалификация болуп атат ал жерде статьялар. Сот башка статьяга өтүп, ошол менен соттоп, анан колдонуп атат бардык. Башкы прокуратура кызматкерлери мыйзамдуулукту бузуп, карга карганын көзүн чукубайт деген принцип менен өз кесиптештерине жан тартып коррупция беренесин башка беренеге алмаштырышканы акылга сыйгыз жорук деп баалашат юристтер. Булар повернули мыйзамды и вышло кыянаттык эле кылып коюптур, урдабаптыр же пара албаптыр. Коррупция деген өтө оор статья. Оор статья менен ал жанагындай мунапыска чыгып, ата мунапыска чыгарыш үчүн жанагы тиги жерден оңдошконда бул жанагы 200 000 доллар тиги пара сарын айтпай туруп кыянаттык менен сен алып келип бересиң деп айткан сөз үчүн алган үчүн жазалабай жатат. Бул мыйзамды бузуу. Ошон үчүн жалпы коомдо ушундайларды көзөмөлгө алыш керек да. Жарандык коомдун өкүлдөрү башкы прокуратура кызматы мыйзамдуулукту сактабай коррупциялык уюмга айланып калган деген пикирди карманышат. Арпачиевди чыгарышты. Мен кечээ да айттым. Бу кандайча? Прокуратура эмне бүгүнкү күндө көзөмөлдөчү, мыйзамдарды көзөмөлдөө так аткарчу институт эмес эле. Бу деген коррупционный бир институт болду. Биринчи жагынан биз көрүп атабыз, ошо прокуратуранын ичинде туура эмес иш кылып, кылмыштарды мындай бир ачыкка чыгарбай кайта бүдөнө кылып, ушундай бир адамдардын тагдырын кескен жана коррупциялык иштерди аябай иликтеп атабыз. Азыркы тапта жеңил-желпи кылмыш кылгандар өтө узак мөөнөткө кесилип кетип жатышат. Ал арада Арпачиевке окшогондор мунапыска илинип, эркиндикке чыгууда дейт юрист Ахунбай Кошоев. Таза иши жок калган бир бала чыдабай кетип туруп, бирөөдүн 2-3 тоогун союп жеп алды. Айла жок эми. Ал Молдованкада орусча айтат, от звонка до звонка. Биринчи киргенинен звоноктон баштап 5 жыл десе 5 жылдын таптак отуруп атат. Демек мыйзам илгери жаман коомдорду айтчы, ошол бизге келди. Мыйзам бул жөнөкөй элге, налог бул апендилерге, жөнөкөй элге. А жогоркуларга мыйзам жок деген ушул. Атың ким? Асылбек. Бияка кандай болуп келип калдың? Ушу урулук кылып 4 сомун урдап ушу камады. Президент Сооронбай Жээнбеков улуу жеңиштин 75 жылдыгына жана апрель революциясынын 10 жылдыгына байланыштуу мунапыс жөнүндөгү мыйзамга кол койгон. Ага ылайык 60 жаштан ашкан эркектер жана 55 жаштан ашкан аялдар биринчи жана экинчи топтогу мүмкүнчүлүгү чектелгендер, анча оор эмес кылмыштарды биринчи жолу жасагандар, жалгыз бой энелер, көп балалуу аялдар мунапыска илинет. Ал эми өтө оор кылмыш кылгандар, зордук-зомбулукка айыпталгандар, мурда мунапыска илингендер, коррупцияга шектелгендер мунапыс алганга укугу жок. Кылычбек Арпачиев 100 000 доллар пара менен кармалса да көпкө узабай мунапыска илингени коомчулукту нааразычылык кылууда. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Кылычбек Арпачиевдин жаза өтөөсү тууралуу маалымат берди. Анда Арпачиевке карата мунапыс колдонулбаганы, ал бүгүнкү күндө номер 45-чи жатак абагында жазасын өтөп жатканы, дагы 3 жыл 29 күн бар экени айтылат.
Ал эми башкы прокуратура Арпачиевге карата мунапыс колдонулгандыгын ырастаган. Жазаларды аткаруу кызматы менен башкы прокуратуранын сөздөрү эки башка чыгууда. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.